Bugün çırak, erten toprakpız. Birge turmuş kurgan joldoşum, kara otura turgan jigitile. Ösöbüz dese, adegende öz elin makташ керек экен. Бул сапарда Чыңгыз айтматов болот. Сиздин барышыңызды ошол киши суранды деди. Ушул нерсени өз убагында барктай албаганыбызга эмне себеп деп ойлойсуңбу? Мен чакырды деп эле бардык терезеден чыга бербей, кийинки мезгилде өзүм дагы мындай өзүмө кичине сын көз менен карап, оо жок бирөөгө барып жабыша калып, азыркыдай баса калып сүрөткө түшмөй деген жок эле го. Көңүл сынбаган күндөр болбойт. Сүйүүгө ишенесизби же? Бизге кечке фонограмма сөздү айткандын өзү уят да. Кемпир болгон шашкандар көп ай. Жап-жаш кыздар элечек белдемчи мындай айтканда тотугуш плагиатство өрчүп кетти азыр. Мисалы мына көчмөндөр деген бирөөндө да мен жокмун. Мен жок жерде эле бар айланайын. Чарчадым деген сөздү айтпашыбыз керек экен. Көңүлү ооруганда адам чарчайт. Ар бир аял заты өзүнүн алган жары менен түбөлүккө жашагысы келет. Кыргыз жерин өз жерим деп басчулар. Бөлүнбөй бир жеңден кол бир жакадан баш чыгар. Саламатсыздарбы, жалпы Золотой YouTube каналыбыздын катталуучулары, кайрадан сиздер менен Жылдыз Тайм рубрикасы. Бүгүн бизде дагы өзгөчө сонун коногубуз бар. Кыргыз Республикасынын эл артисти, Казакстандын эмгек сиңирген артисти жана да жалпыбызга үлгү болгон мыкты айымдардын катарын толуктаган Саламат Садыкова жекеси. Саламат бишкен. Саламатсыздар. Арыбаңыздар, калың жорт. Куш убак бололу. Курсанчылыкта көрүп турганыма кубанычтамын ананайын. Мынакей эжеке, чакырууңузду четке какпастан келип бергениңизге чоң рахмат. Чындыгында сиз менен маектешүү көптөн күткөн кыялдарыбыздын бири эле. Бүгүн буюрса ал нерсе дагы орундалып жатат. Анан дагы азыркы учурда эмне менен алексиз? Деги эле 2023 жыл сиз үчүн кандай жылдардан болду деген суроолорго бүгүн жооп алабыз деген ишеничтемин. Алгач азыркы тапта эмнелер менен алек болуп атасыз эже? Ошол боюнча кетип салсаңыз. Азыр деле айланайын аябай кайнап, ошентип мына бул тирчилик күн сайын бизди кыймылдатып турса дагы жакшы экен. Кыймылдаган карашат деп өзгөчө чыгармачыл адамдар ошентип турмуш менен кошо жарышып турбасак, анда баягы спорт менен маданият паузаны сүйбөйт деп коет го. Ооба. Анда адам уйкулуу өмүр сүргөндөй болуп калат экенсиң да. Анан ошол жаңы жылдык тартылымдар кайнап турган учур дегендей, анан да бизге ылайык келген жерине барып тартылып коюп атабыз. Анан чакырды деп эле бардык терезеден чыга бербей, кийинки мезгилде өзүм дагы мындай өзүмө кичине сын көз менен карап, этияттанып калган учурум. Бирок элдин ортосундабыз, Кудайга шүгүр, эртең да бир жака сапар тартканы турабыз. Деги эле же, 2023 жыл сиз үчүн кандай жылдардан болду? Кандай баа берет элеңиз? Келиңиз дагы ушул жылга чейин бир жакшы жыйынтык кылалы. Ооба. Жылга маани бериш керек экен. Өзгөчө ушул уз аппарат жаткан жыл мага бир мындай акыл токтотуп ойлонгонго көп эле жолу ушундай бир ойго салат да. Бул жыл өтө байманалуу, берешен бир ушундай бир берекеси, ырыскысы жайнаган жыл болду деп айта алам да мен. Бул 23-жү жыл баягы илгерилде Брежнев деген атабыз бар эле Союздун убагында. Ыр болсо анда болот дегендей мындай тынчтык болду биринчиден. Эми биздин өзүбүздүн өлкөдө да ынтымак менен ырыскы менен жакшына болуп ушу жылды узатып жатат окшойбуз. Баягы жаңы жылга даярдык көрүп жыл тосуунун алдында моментип сиз маекке чакырып жатасыз. Көп эле учурда маектерге барч эмесмин. Жаш өсүп келе жаткан калемгер катары сиздин шаарыңызды сындырбайын деп айта турган кеп көп. Өзү адамзат өсөбүз десе адегенде өз элин макташ керек экен. Ушуну бир акылмандын айтканы мага ынанды да. Өз элин бүткүл калктардан дагы эң кыйын менин калкым деп айтышыбыз керек экен. Мына ушул жагынан кыргыз эли аман эсен мына 23-чү жылды абдан бир жакшынакай менин көз алдымда мындай шаттык менен, барчылык менен,
берекесин жайнаткан ошондой. Белек кимге жакпасын? Остор дүкөндөрү тармагынан жаңы жылдык акция. Мыкты Vivo смартфонун тандап, кепилденген жаңы жылдык белекке ээ болуңуз. Белекке ноутбук, колонка, кулакчын, смартфон, дагы башка көптөгөн буюмдарды беребиз. Эң сонун жана эң башкысы убагында. Жаңы жылга карата салттуу түрдө белек үчүн Остор дүкөндөрүнө. Аракет тойлору менен керек болсо, э? Анан өтүп кеткен рухтарга абдан бир эскерүүлөр көп болду, өзүңүз билесиз. Тарыхый инсандарга, бабаларга таазим кылган жакшы жыл болду деп ойлойм мен. Бирок дал ушул өзүңүз айтып калдыңыз, өткөн адамдарды биз убагында барктабай, анан кийин-кийин эле көз өтүп кеткенин эстеп калабыз. 100 жылдыгы, 200 жылдыгы деп өткөрүп калабыз. Ушул нерсени өз убагында барктай албаганыңызга эмне себеп деп ойлойсуз ба? Менде ошого көп акыл калчап турган учурум азыр мына кемел жашка келип турганымда. Эмнеге деген суроо менде көп да. Себеби мына азыркы кезде мен жанагы Фирдауси, Низами, тетиги Алишер Навай дегендердин дастандары бар да алардын. Ошолорду кичине ол чолу окуганда алардын тагдырына таң калдым. Жана Шахнаме деген дастан бар го. Мисалы ошо Шахнамени ошол доордогу падышачылыктын учурунда 30 жыл жазган экен жазуучу. Карап көрсөңүз 30 жыл жазып анан кийин аны ошол мезгилдеги падыша айткан экен. Ушул чыгарманы жакшы жазса Шахнаме деген өзү мындай айтканда ошол мезгилдеги падышанын дагы дооруна анын жасап жаткан элине мамилесине карата бир сүрөттөлүп жазылган чыгарма болуш керек экен да. Анан падыша купулума толсо мен буга алтын берем деген экен. Анан алтынын да бериптир. 30 жылда жазып бүтүп ошонткөндө ал жазуучу баягы эле калемгер адам карапайым болот эмеспи. Мен алтын алыш үчүн жазган эмесмин. Муну мен керек экен багалдарга берейин деп алтынды алып туруп анан бир кайсы бир көңүлү сүйгөн бейбечара кедейге берип салат экен алтынды. Ошондо анан кийин айтайын дегеним ошол Шахнамени жазган жазуучу дагы анан качып башка элге барып башка калаганга туура келет экен. Андан бери келсек мына жакында эле мына кадам жайда Молдонияз деген өттү го. Шундук кылып мамлекет башчыларын ошо Молдонияздын ысымына деп акындардын айтышын абдан асмандатып ошонттук. Бул мисал да. Анан мен муну менен эмнен айткым келет? Мына буйруса дүйнөгө атыбызды чыгарган даңазалуу Чыңгыз Айтматовдун дагы мааракелерин аябай жакшы майрамдап жатабыз, салтанаттап жатабыз. Мына жакында эле биз Түркияга барып, Анкарада керемет болуп өттү. Бул жакшы. Бирок мага суроо келе берет. Канчалык деңгээлде биз ушул өзүбүз эле кече көзүбүз көргөн жанында мына мен жүрүп калдым Европада 20 күн ошо киши менен. Шундай океандай чалкаган киши эле Айтматов. Жашоодо канчалык сый көрдү экен. Канчалык өзүнүн замандаштары алыска барбай элем. Өзүнүн катар жүргөн калемдештери ошо кишини ошол азыркы ааламдык деп айтып аткан деңгээлде көрө алды бекен деген суроолор туула берет экен. Көрдүңүзбү? Анан бу Абай деген атабыз айтыптыр. Бул элдин макулу жок. Бул элдин тирүүсүнүн аманы жок, өлгөнүнүн жаманы жок деген экен. Кандай сөз, э? Эми эмнен айткым келет? Биз ушу мааракелерди өткөргөнүбүз менен ушундан сабак алып, бир кичинекей бир мындай бир илинчек берги илип алдык бекен. Маселе ошондо. Мындай карасаңыз, тирүүлөр кээде өлгөн кишинин атына жамынып, биздин бабабыз эле, ой, биздин шумдук ата бабаларыбыз ушундай Манастай эр жүрөк баатыр болгон деп, бирок арасында көбүнүн жанагы өзүнүн жеке башындагы кызыкчылыгын ишке ашыруу, көрүү тиричилик жана напси деп коет го. Ошол напсилерин тыя албай, кимдир бирөөлөр аким болгусу келет. Кимдир бирөөлөр бир жерге барып жок дегенде кыпчылып бир дагы бир жерге бир креслого отурсам дейт. Ушундай эле бир мансапкөй чөйрөнүн оокаты болуп калбаса экен деп ойлоносуң да. Мына мааракелер да чын эле руханий жактан бизди бийиктетсе, руханий жактан бизди байытса, урпактарыбызга
çığındap tirüler özü üstü özü mamıtıp şu ölgöndön sabak alıp törlötüp alkap ulu güçüyüs ordu üstü bilip ушундай болуп жатабызбы деген суроолор келбей койбойт мага да. Жакшы, эжен, эжеке айтып калдыңыз жогоруда, белгилүү жазуучу Чыңгыз Айтматов мен дагы 20 күндүк, 20 чогу жүрүп калдык деп. Анан мен бизге дагы жомок сыяктуу эле болот да. Деги эле Чыңгыз агабыз кандай эле, кандай деп сүрөттөп бере аласыз. 20 күндүк күндөгү эмнелерин биле алдыңыз эле. Керемет. Ишенесизби? Мен дагы бир өнөр кемесинде жүргөн Кыргыздын бактуу кыз экенмин. Бул 2003-жылдар бекен, ушу 2000-жылдардын бери жагы болчу. Түрк туугандарга рахмат. Мага бир түрк улутундагы азамат келип, издеп таап мени. Айтып калды Саламат ханым. Сизди ушундай бир чоң, мындай айтканда азыркынын тили менен долбоорго проектке суранып жатабыз. Европага ушундай сапар болот 20 күндүк. Ошого сиз бара аласызбы, убактыңыз болобу деп анан отуруп калдым. Ал жылдарда да мен де жаш элем. Анан десем айтты, сизге ушундай ушундай боло-боло сүйлөдү. Мына чет элдин адамдары өнөр адамынын кадырын, анын ырыскысын, наркын барын алдыңа коюп сүйлөп коёт да булар. Анан айтты, сизге баланча евро төлөйбүз деди. Ошол сапарга барып берсеңиз деди. Ал бир мындай скромный гонорар болсо дагы мен үчүн кадимкидей карын тоя турган биринчиден. Биринчи көрдүм ошондой сыйды. Бөтөн эл баалайт экен да. Бул бир. Экинчиден анан айтты, бул сапарда Чыңгыз Айтматов болот. Сиздин барышыңызды ошол киши суранды деди. Көрсө ал кишинин окурмандары ал жакта күтүп, ошол кишинин баягы окурмандарына жолугуша турган сапар экен. Анан ушул бир маселе чечилгенде ал киши айтыптыр. Улуттук ырчы бар эле бир Саламат Садыкова деген, ошону тапкыла. Комуз менен барып ошол жакта элге ырдап берсе куп жарашат деп. Мына ошентип буйрук экен айланайын. Мен 20 күн Чыңгыз Төрөкулович Айтматов менен бирдей программада жүрдүм. Ал киши өзүнчө бир машинеде жүрүп атты. Экинчи машинеде мен жүрүп аттым. Күндө кечинде жанагы топураган элге барабыз. Залды биринчи мен чыгып жылытамын. Баягы кыргыз кийими менен комузду алып алат, асман көктө чалкыган элим сонун алат деп анан бир ашып кетсе үчүрүрдайм. Анан бияка чыкканда бияка фая деп коесуздар, Айтматовдун китептери жайылган ярмарка болуп, көргөзмө болуп турат. Бирок залда эл батпай жатты күндө. Мына ошол Европада жүргөн элдер, ал кыргыздар эмес. Анан кадимкидей муюп Айтматов туугат экен. Мен ушул кишинин бир дагы мындай катуу дабышын уккан жокмун. Же болбосо бир отурган жерде мындай менин көргөн жокмун Айтматовдун. Бул киши бир өзү чындыгында аалам бир тең, Айтматов өзү бир тең, аалам сыяктуу чалкыган деңиздей ошондой бир назары ток. Ошо анча мынчага чайпалбаган жанагындай. Деңиз сымал киши көз алдымда калды да. Анан эми ал заманда азыркыдай мындай телефонду көтөрө калып тарта турган заман эмес эле. Техника деген жаман жаман бир фотоаппаратым бар эле. Бирок ушунчалык тартынчаак тарбияланып калганыма азыр өкүнөм. Биздин муун ошондой тарбияланганбыз да. Обу жок бирөөгө барып жабыша калып, азыркыдай баса калып сүрөткө түшмөй деген жок эле го. Ушу Айтматов менен 20 күн сапарда жүрүп, сиз ишенсеңиз менин бир эле сүрөтүм бар, бир кичинекей кечки сый тамактан кийин жанында турам. Мынтип алып кишинин дөөдөй кишинин жанында мен жөнүндө курчактай болуп турам. Сиз менен сүрөткө түшсөм болобу десем болот деди. Ошо кечки сыйдан чыгып баратып түшкөн бир гана сүрөт калды. Азыр аябай ичим атышат. Заман өзгөргөн сайын бул жаштардын дагы тарбиясыбы же болсо башка жакка, башка нукка бурула берет экенбиз. Бирок ошентсе дагы сиздей адамдар менен маектешип, сиздей адамдын маегин көргөн адамдар мүмкүн сабак алар деген ишенчтемин. Анан мынакей буюрса 2023 узатып 2024 тозуу алдында турабыз. Анан негизи эле ушул жылдардын арасында кайсыл жыл сиздин жашооңуздан баягы эч эсиңизден кетпей турган жыл болду? Баягы жакшы жагын айтып берсек түгөнбөйт, баягы жаман жагынан же болбосо сизди эң капа кылган жылдар кайсы жылдар болду же? Көңүл сынбаган күндөр болбойт. Биз абдан көңүлүбүз назик, сулуу болот жүрөгүбүз, чыгармачыл адамдар. Адамдарга да ошондой ишенебиз, адамдарга да ошондой төгүлөбүз.
мен өзүм ошондой адаммын. Кандай чөйрө, кайсыл убакта, кандай жерде жүрбөйүн, жашоону майрам сыяктуу кабыл алып жүргөндү өзүм ошонун табиятымда жакшы көрөм. Бирок анткен менен мына бу сахна деген ыйык төрдө сага күнү келе сенин төбөңө нур жаап, сенин чекеңе күн тийип турбайт экен. Чыгармачыл аял катары мен мактана албайм. Мен төрт тарабым, төрт кырым келишкен аялмын деп. Жок, мени да жактырбагандар бар. Мени да каратып туруп, жанымдагы ошол эжеке эжеке деп туруп, жан башына тийип жүргөндөр бар. Бул жашоодо өзүңдүн мениңди дубалыңды тургузуп койгондон кийин ки көргөн пендечиликтер ал кээде айтылбай кете бериши мүмкүн да, сенин сөөгүң менен кошо. Менин көңүлүм калган, көңүлүм ооруган жылдар соңку 14-чү жылдан бери карай айта алам. Көп болду. Бирок адам чыдайт экен. Адам ит жандуу деп коет го. Анткени улам жашың 40га чыккан сайын сабыр деген жакшы дүйнөгө кирет экенсиң. Сабыр кыл, сабыр өзүңдү өзүң сооротуп. Чыгармачыл дүйнө күнү келе сага бал бербейт. Уу берип турат тез-тез. Жакшы. Эжеке, чындыгында азыр өзүңүз айтканды карап турсам, абдан туура нерсени айттыңыз. Таанышым болсо, анан дагы өткөндө бир эжекебиз айтып калды. Акчаң болсо, азыр чыгармачыл дүйнөдөн өзүңдү таба алыш оңой эле деп. Келиңиз, жаштар боюнча оюңузду сурайын же. Азыр эми жүрчүлөр көбөйдү аябай. Бирин артынан бири эле баягы жакшы чыгармаларды чыгарып, андан сырткары бир ырды, он ыр чырдагандар дагы кездешип атат. Булар боюнча оюңуз кандай эже? Булар боюнча мындай, ырдаган адамдарда күнөө жок. Бизде мына шоу майданы бар эмеспи? Шоу бизнес деп да коюшат, шоу жылдыздары деп коет. Мына маданиятта кичине ирет деген болумуш болуп жатабыз. Мисалы, мыйзам чыкты, анан фонограмма жоюлду, тиги бу деп атпайбы? Десе карапайым элибиз ошо бир сөзгө жабышып жатып алат эмеспи? Фонограмманын футамгасын билбегендер деле азыр сөздү ошондон баштайт да. Бул кыргыз маданияты бизге чейинки доордо дагы эң кыйын чыгаган эл бизбиз го. Оозеки адабиятыбыз менен, манасыбыз менен, төкмө акындарыбыз менен кандай чалкыган элбиз. Бизге кечке фонограмма сөздү айткандын өзү уят да. Ал эми кичине оокат болсо болуп жаткандыр ар жакта. Бирок жана сиз айткандай азыркы табитсиз, ойсуз, санаасыз ушундай бир чыгармачыл чөйрөнү калыптап койдук. Аны биз моюндашыбыз керек. Себеби ойсуз, санаасыз дегеним ырдап аткан ырынын дайыны жок. Анан сахнага чыкса жанагы кечирип коюңуз, жаман жыйрагын көрсөтүп арбактай болуп орус призрак дейт. Ушундай бир арбалекети ажина деп коет, шайтандай болуп чыкканды дагы колчоп атпайбыз. Азамат ай бул сонун ырдайт деп кайрыман ырдап койгонду дагы прима кылып чыгарып жатабыз. Эми шумдук эме. Карап турсаң азыр тескерисинче маданиятта мындай жаштарды чыгарабыз деген бир терминге жамынып туруп, баары бир бул жерде кандайдыр бир мындай чыныгы маданияттын бир немесине, өзөгүнө, чыныгы өнөр дүйнөсүнүн ар жактагы бир жакшы калыптанып калган турпатына көлөкө түшүргүсү келгендер дагы жок эмес деп ойлойм мен. Себеби элдин табитин бузган бул уят. Элдин табитин бузуп, өздөрү каалаганды сунуштай берген дагы орус айткандай беспредел да. Ошон үчүн бул мына сиз айтып аткан маселенин төгөрөгүндө ырдап келген ырчылар эмес, ошолорду сен жакшы ырчысың деп төргө чыгарып жаткан адамдар бар. Мындай айтканда менеджерлер, продюсерлер, сөрөйлөр оокат кылып жүргөндөр бар да. Бүтүндөй бир армия бар да ботом э? Артында турган. Мына ошолорду эми мезгили келсе электен өтөр. А жана айтып калганыңызбы, шыйрактарын көрсөтүп чыккандар бар депчи. Анан ошондойлорго анча мынча эжеке кеңешиңизди айтып, кээде анча мынча кой мындай болбойт деп айтып койгон учурларды кабыл алгандар кандай эже кабыл алуулары? Албайт экен айланайын. Азыр ушундай бир эки жолу ошол эле биздин
филармониянын деңгээлинде же маданият министрлигинин деңгээлинде эки жолу ырс туура концертке чыкса, өздөрүн кадимкидей ханышадай сезип калып атышпайм да. Ой, дешип. Анан бизде бир ырчы пайда болду бир жылы. Адам күлкүн келет да. Ишенесизби, бул кыргыздын сахнасында мен жанагындай бир өзү байкуштун куйрук жамбашы деле жок. Юбка кийип чыгып алат, юбка мындай жабышкан. Анан сахнага чыгып баштаганда коркосуң, эми этегине чалып жыгылып калбаса экен депчи. Анан мындай немени кийет, жанагына аңыраңдап бир жөнөйт. Анан мен эки жолу режиссерлорго айттым да. Ай мына кыргыздын кызы го, эмне деген кебет эми ал? Өзү каалагандай эле бир жана КВН'ге бараткансы беле юбка менен чыгып аткан эмнеси? Мына жаш кыздар өздөрүнүн бой мүчөсүн көрсөтүп кийем десе кыргыздын улуттук кийимдери шумдук го. Карап отура тургандай, э? Андан көрө көгүчкөндөй болуп жакшынакай болуп чыгышпайбы? Талчыбактай өзүнүн мүчөсүн, ажарын көрсөтүп, э, дейсиң да. Жана бир тал күнү минтип коюп алып топ менен чыкса кандай жакшы? Топу демекчи, азыр кемпир болгон шашкандар көп ай. Жап жаш кыздар эле чек белдемчи, мындай айтканда тотугуш, плагиатство өрчүп кетти азыр. Эми мындай адамдын өзүндө талгам болбосо, адамдын өзүндө сын болбосо кыйын экен. Азыр жаштарды мисалы мен жаркыраган жаштыгы менен көргүм келет. Мен ойлойм эл деле ошолорду өзүнүн сымбатында жакшынакай бир, э? Көп деле нерсенин кереги жок жаштыккачы. Бир эки гана кош этеги менен жакшынакай бүрмөгө ойногу менен, э? Мындай жакшы жакасы менен илгери биздин ата энелерибиз жакшы кийинген да. Анан кийин үкүлүү топусу менен эле чыгып койсо кандай сонун? Анан эле карасаң четинен бир айыл кемпир чогулуп алгансып, бар байбыч айланайын. Элечет дегенди бир немесин акмагын чыгарып бүттүк. Эми айта берсең сын көп, аны уга турган кулак жок. Анан дагы мынакей, буюрса өзүңүз билгендей эле бир жылда бир канча өлкөгө чыгасыз. Бир канча өлкөгө Кыргызстанды таанытып келесиз. Анан ал жакка барганда ошол кыргыз маданияты боюнча алардын ойлору, көз караштары кандай саналчы? Аябай да. Эң көп барганы сиз болушуңуз керек. Жок, көп барган эмес, эми баары эле текши чыгып атышат деңизчи. Мисалы мына көчмөндөр деген бирөөндө да мен жокмун. Мен жок жерде эле бар айланайын. Көчмөндөр деген дүйнөгө аңыз болуп жар салып турган бир жеринде мен жокмун. Мен жок жерлер көп эле. Эмне кошулган жоксуз көчмөндөргө? Кошушкан жокпу? Кошушпайт да алар. Мейли Адил Капа эмесмин. Бирок мен барган жерде мен билген түрдө кыргыз маданиятын суусундап турушат. Абдан жогору баалайт. Мына өтүп бараткан жылда, быйыл 23-жылда мен Түрксой эл аралык мартабалуу бир уюм бар го. Мына ушул Түрксой уюмунун башында жүргөн мыкты профессионал адамдардын назарында бар экенмин. Бул жагы Азербайжанга барып келдим. Мына Азербайжан өлкөсү азыр абдан канаты жайылып, заманбап гүлдөп кетиптир. Бул жерде жанагы кадимки Низа мени берген топурак, Полат Бүлбүл оглун ким билбейт Орто Азияда. Мына ушул Низами менен Полат Бүлбүлдү көзүн биз өзүбүз Полат Бүлбүлдү ошондо да көрдүм, барып жолугуп, укмуш чоң деңгээлде өттү Түрксойдун алкагында. Бардык түркү дүйнөсүнүн маданияты жаркырады ошол жерде. Биз кыргыздын дагы комуз күүсү да төгүлүп жатты. Анан элдик ырчы деп мен чакырылып, Азербайжанды көп жылдан бери көрө элек элем. Мен Гейдар Алиевдин заманында бир барган экем. Сиз көп барасыз деген суроого жооп бергим келет. Ушу турган Азербайжанга деле илгери бир мындан 20 жыл мурун бир барган экем айланайын. Болгону мен атым мындай көрүнүп калат да. Мен чыккан жерде эле күнүгө мен базарга барып аткандай болуп, андай эмес. Мен Азербайжанга 20 жылдар мурда бир барган экем. Мана ошондо андан бери келсек Бурса деген шаарга дагы мен биринчи барып келдим айланайын. Ошо Түрксой аркылуу Бурсада да шумдук өттү. Ал жерде дагы ошол Арман деген мыкты режиссер бар Түрксойдо. Султан Акимович Шыраев мына азыркы кыргыз элинин мыктыларына кол кармашып ынтымакта иш алып барганга оомат келип турат. Мына Түркияда Руслан Казакбаев дегенибиз отуруп жатат элчи болуп, э? Сүйүнөт экенсиң өзүңдүн азаматтарың ушундай чет элде руханий дүйнөнү дагы маданиятты кошо алып бара жатканын көргөнүңдө да. Мына жакында эле биз Анкара шаарында кыргыз маданиятынын каалың тобу теги Анкарада Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына арналган керемет бир кеч болуп өттү. Ал жерде чоң концерт бердик биз.
Роза Төрөкулдун Айтматова эжекебиз. Жашы 90го карап калса дагы бизге кадимкидей мотивация болуп, кандай улуу усумга жаралып калган бир тууганын үчүн ошондон азасын көтөрүп, дөөлөтүн көтөрүп жүргөн бул эжеке менен сыймыктандык сапарлаш болуп. Кудайга шүгүр. Жармачыл адам болгондон кийин элге аз болсо дагы эмгек сиңген экенбиз, атыбызды билгендер жок эмес, бар. Жакшы. Анан ушунча жылдан бери чыгармачылык дүйнөдө жүрөсүз. Кээде баягы же чарчап коюшун жөн эле коюп, үй бүлө менен эле өткөрөйүнчү деген дагы учурлар болду эле же? Чарчап калган учурлар? Жок. Мен ушул сөзгө мүмкүн мындан бир 15-20 жыл мурун болсо байкабай жооп берип коюшум мүмкүн эле. Азыркы менин жашымда адам чарчадым деген сөздү айтпашыбыз керек экен. Деги бул жашоого канып жашашыбыз керек экен. Чарчоо деген бул качан болот? Чарчоо адам жашына карабайт. Көңүл ооруганда адам чарчайт. Туура эмес, адилетсиз. Жанандай бир майда чүйдө азыр социалдык желеде укмуштуудай күчтөр пайда болду го. Үрүп чыга турган. Мына неме илгер орус жазып коёт эле эшигине, силер көрбөй калдыңар. Осторожно, собака. Деп да, ошон сыңарындай азыр интернет желелерге киргенден коркосуң, дагы кимдин коросун, дагы үйүр-үйүр фейктерди даярдаган армиясы бар саясатчыларыбыз пайда болду го. Жашырганда эмне? Спортсмендерди даярдап жүргөндөрүн угуп таң калдым эле. Азыр фейк армиясы даяр болуп калган, кимди кааласа ошону каалагандай ишип аткан. Мына ушундай нерселерди көргөндө адамдын көңүлү ооруп, жашоодо бир мындай чарчаңкы болуп баштайсың да, негативди жолотпош керек деп коет го. Анын сыңарындай жок. Мен ооба мындай түз алганда биз күндү түнгө алмаштырып, таңды кечти билбей иштеген катмарга киребиз го биз. Биз саатты санабайбыз. Биздин түйшүгүбүз оор, тузубуз кымбат. Мисалы кээ бир түндөрү түнкү саат 3-тө жолго чыгасың, 2-де чыгасың десе, ошол күнү уктабай жолго чыгасың, чынбы? Анан жол деген өзү билесиз да, анан кийин ошентип барып, анан ошо түз эле бизди чекебизден сылап азыр сен жат уктап алчы дебейт. Сразу иштейт. Жөн эле солдатпыз да. Алып туруп кечке эзет, алып барып туруп жана сахнага тыгып коет. Баса, жакында эле Кытайга барып келдим мен. Көптөн бери ушул Кытайды көрө эле келем айланайын, ишенесизби? 14-нчү жылы барган экен Кытайга. Андан бери ковид болду, ал болду, бул болду дегенде, туз насип буйруп, аябай сүйүнүп барбадымбы? Сиян деген шаарга бардык. Эми шумдук өнүккөн шаар экен. Бул Кытай эли эмгекчил эл экен. Биз Кытайдай боло албайт экенбиз. Биздин кыргыз элибиздин коомдо кээде мындай бир чоң кемчилигибиз, биз эч кимди жактырбайбыз го. Тиги да жаман, бул да жаман, окуй. Ушинтип отуруп биз кээде жанагы ырыскы качырып жаткан жокпузбу деп ойлойм да мен. Мына Кытай булар мээнеткеч эл экен. Театрын караңыз. Анан мындай чыксаң күгүлдөгөн турмуштун шаңы, текстиль, өнөр жайлары шумдук өнүгүп жатыптыр булар. Мына бул элди көрүп таң калып келдим айланайын. Мындан эмнени айткым келет? Күн сайын, саат сайын эгер өзүңүздүн акыл парасатыңызды иштетсеңиз, адамга чарчоого убакыт жок. Чарчаганга биздин акыбыз жок. Биз убактылуу бир аялдамада турабыз да. Бул өмүрдүн дейт. Башы жок, аягы жок, ортосу бар деп атпайбы? Азыркы турган жашообуз биз барбыз. Бирок биз бүгүн чырак, эртең топуракпыз. Ошон үчүн чарчабайлы. Анан көпчүлүк эле айымдар, ырч айымдар, актриса айымдар менен сүйлөшүп калганда эле ии учурунда ушу үй бүлө менен чыгармачылыкка чогуу алып кете албай, ушунчалык кыйнаган күндөрүм болгон, бирок аны сүйүнүч менен, кубануу менен эстейм деп айтып калышат. Деги эле айым үчүн ушул нерсе оор? Абдан оор. Өзгөчө аял киши үчүн. Ооба. Ар бир аял заты өзүнүн алган жары менен түбөлүккө жашагысы келет. Аны менен гармонияда калгысы келет. Ал адам менен кыйбастыкта жүрсөң дагы, эгер сенин алдыга койгон балалыкта калыптанган максаттарың болгон болсо, ичиңде кайнап турган бир ар бир адамдын өзүнүн бир жетимиш кыры болот экен да. Ар бир адамдын, ар бир адам талант экен. Ошол талантты кээде кээ бир адамдар ачпай эле өлүп кетет экен да.
Ошон үчүн айрым адамдар ошол үчүн күрөшөт да. Максатың үчүн, талабың үчүн анык бир багытыңды таап, бул жашоодо бир адам болуп өмүр сүргүң келет экен да. Анан бир эле кара казан, бир эле очоктун башында өмүр кечиргенде кечирип коюңуз. Дүйнө жүзүндө аял заты көп. Кор болуп ыйлап жатканы канча. Ошол эри өзү эле мына сүйүү болуп, той болуп Алтайдан кийин кече мына Казакстанда кабарыңыз барбы жокпу билбейм. Айдын сыныгындай болгон жанагы бир чиновник экен Бишимбаев деген. Өлтүрүп койбодубу? Эми карап отура турган периштедей билимдүү болсо билимдүү экен, күйөөгө тийбеген кыз экен жанагы алган жары. Жарым жыл эле жашап тур, ойлоңузчу кандай убал болду, а? Ой, жүрөк ооруйт айланайын. Анан ошон үчүн мен азыркы ушул жашымда эч нерсеге адам өкүнбөш керек экен. Тескерисинче жанагындай бир кайсы бир толкундан, кайсы бир бурулуштан өзүңдү таба билсең сен. Смело деп атпайбы жанагы азыр? Азыр акылман жакшы психологдор күчтүүлөр айтып атат. Перезагрузиться надо деп атат да, ошол туура экен. Бир чекитте эле отуруп алып эле анан биз кээде адамдар шундай акыл үйрөткөндөр көбөйдү го азыр. Өзүлөрү тим эле периште болгонсуп. Алардын да өткөн турмушун билебиз да. Ошо элге акыл айтып. Андай эмес экен. Адам жашоо менен күрөшө билсе, эгер өзүнүн ичинде баарын чыгаргысы келсе, коомго бир жарыгын чачкысы келсе, неге болбосун? Кечиримдүү болушубуз керек. Эң башкысы өкүнбөш керек экен. Бул жашоодо баардыгын эле бир сызыкта жанагындай алтын шуруну тизип койгондой жасай албайсың да. Кээ бирде адам жаңылышат. Кээ бирде бурулуш болуш керек болуп калат. Мына ушундай учурларга сөзсүз негатив чечим чыгарбаш керек экен да. Мен ушундай деп ойлойм өзүм. Тескерисинче ыраазы болуп өмүр. Мисалы, мен жаш кезимде бирге турмуш курган жолдошум карап отура турган жигит эле. Албетте мен сиз айткандай жаштык кезимде ырдаган ырларым баары эле ичимде ошого арнап ырдайт элем. Мисалы да, мен жаштык жылдарымда комуз менен көп ырдадым. Сиздер жаштар билбейсиздер. Мына айтсаң боло, жүрөк сыры, дагы эле сен жөнүндө, мен алыста жүргөндө деген керемет ырлар эми. Жанагы эле Бедиаровдун кайра келип чыгаркырам, махабаттын жазылбаган мыйзамы, мен комуз менен өтө керемет чыгармаларды көп ырдагам жаш кезимде. Ушунун баардыгын тымызын мен театрга жолдошумду неме кылып коюп алат элем өзүмө бир образ да, идеалдуу. Чыгармачылык үчүн кеткен кишимин го. Бирок ал менин жүрөгүмдө жүрдү да, толук бойдон. Бирок жигит дагы өлөр өлгөнчө жолдошум. Бизден кол үзгөн жок. Мындай айтканда кыздарына келип, кадимкидей чайыбызды ичип, аман эсендигибизди билгизип, өзү үй бүлөсү менен жакшынакай өмүр сүрүп, эми ичер суусу ошончолук экен, өмүрдөн өтүп кетти. Мен дайыма жолдошума жакшы кабагым менен карап жүрдүм. Ал да мага ойлойм ыраазы болуп жүрүп кетти деп. Бул жашоодо биз эч ким түбөлүк эмес экен да. Эч нерсе да түбөлүк эмес. Болгону көзүбүз, баягы көзүңдүн нуру барында көргөндөн жакшы бар бекен. Суусап туруп бир жутсаң суудан жакшы бар бекен. Жан эгендин пашасы жакшыларым бар бекен. Хан алдында жаркырап туудан жакшы бар бекен деп. Мекенди сүйүп, элди сүйүп, адамзаттын баардыгын сүйүп, бала чаканга болгон жеткен тарбияңды берип, орун очого алдырып коюп, чалкалап өмүр сүргөнгө не жетсин? Жакшы. Жолдошуңуз жөнүндө сөз болгондо эле саламатчы сурагым келип турат. Туура болобу же туура эмес болобу билбейм, бирок сиз деги эле ушул сүйүүгө ишенесизби же? Ишенем. Ал керемет дүйнө. Сүйүүгө жолукпаган адам, баягы сүйбөгөн адам маңкурт деп коет го. Замирбек Үсөнбаевдин бир термесинде бар го. Анан мени мисалы жолдошум өргүз арылып аткенден барып таап көрүп сүйүп алып келген да. Ал эми мен ошону кыялымда, музыкада ошол дүйнө үчүн ыраазычылык билдирип өмүр сүрдүм десем болот. Сөзсүз ал буюм эмес да, муну ушуну менчиктештирип эле мына жерге коюп ушул жерден жылбайсың, мен эле тиктеп отуруп 24 саат дей турган турмуш эмес экен кээде. Сүйүү бар. Бирок сүйүү бул кандай жүрө-жүрө жана жакшы үй бүлөлөрдө достукка, бир жакшы мээримге, туугандыкка, бири бирине байымдаган бир күйүмдүүлүккө, очок башындагы берекеге, бала чакага арналган бир керемет кутка айланып кетет окшойт. Жакшы.
Анан азыр эми ошол сүйү өзүңүзгө болуп жатканын көрүп турам саламат жанкени дайыма. Мен билгенден саламат жекөз эч өзгөрсүз дагы деле ошол бойдонсуз. Дейл ушу суулуктуу бир аз да болсо өзүңө өзүң кам көрүүнү адам кантип пайда кылса болот? Анткени кээ бирөө өзүбүз көргөндөй эле мурда 50 жаштагы эле апаларыбыз таяк таянып ушинтип эле кемпир болуп калчу да, аябайчы, баса албай калчу, же болбосо кыйналып жашагандыктанбы? Анан азыр 50 жаштагы апаларыбыз көрсөк мына жапжаш эле көрүнүшөт. Дейли жаштыкты сактап калуу боюнча сиздин алтын кеңештериңиз эже? Айланайын десе эми анчалык эле кеңеш берип жибергендей байдын бай бичеси эмесмин, бирок мен бай элдин кызымын. Эмнен айта алам мен бул сурооңузга? Наалы баш керек экен. Кээ бир өзгөчө аял затынан бар го мына балдарын желкесине минип алып наалыган өмүр бою онтогон ушундай, мен ушуну жактырбайм да. Жашоого келгенине да нааразы, кичине бир жери чыңым десе эле ой мен ооруп атам, ушу ооруп атам деген сөздү жакшы көргөн адамдар бар да. Кудай сактасын э. А бул ооруу деле кээде очищение деп коет экен, тазалануу үчүн, сыноо үчүн берилет экен го. Ошон үчүн кудай сактасын оорубайлы. А бирок адамдын жүрөгү сулуу болсо, акылы бир кемеңгерликке ой чабытыңыз кенен болсо, өз дүйнөңүздө башкаларга көз артпай, башкаларга кызганыч менен карабай, мен сулуулук деп ушуну түшүнөм. Мисалы болот да бир күйкү адамдар болот, жанында киши тура албаган адамдар болот. Ушу мен эле болсом экен деп ойкуп кайкып жиберет го, бир ушундай бир обу жок орсок каттым дегендей. Мына ошондойлор баягы баарына жетсем дейт да, ач көз сук. Мына ушундай нерселерден мен өзүм жийиркенем. Анан жанына барсаң ошонун бетинде жылуулугу жок, чынын айтайын. Адам кенен болуш керек, өзүңдү бар нерсеге гана өлчөп напсиңди иштет. Өзүңдө жок нерсеге сен ага уят да. Мисалы мен кандай сонун чөйрөдө чөйрө күттүм, дос жар күттүм. Мен алардын бирөөнүн дагы каухарына да, жакутуна дагы, байлыгына такыр-такыр кызыкпаган адаммын. Мен аларга адам катары гана карайм. Ой, ушундай курбуларым, жолдошторум бар деп ошолорду көргөндө кубанамын. Ошолор менен бийиктеймин. Адамдардан жылуулук алгандыгы, өзүбүз дагы аларга нур чачканды билишибиз керек деп мен ойлойм өзүм. Анан ашыкча деле менин андай сырым жок. Болгону жаштык кезимден мына кыздарым билет менин сырымды. Эрте карыгысы келгендер бар, эрте өзүн кемпир чал. Мына кээде самолетторго чыкканда байкап калам да мен, өзгөчө ошко баргандачы. Он топ быкшып тем эле образына баардык айланы чөйрөгү көрсөтүп аны дагычы. Ушундай бутуна туз, бир кап туз илип койгондой. Ушунун өзү биздин кичине баягы аалам жашарды азыр. Аалам жашырганда адамзат да жашарыптыр да. Биз жашарышыбыз керек ойлорубузду. Бул жашоодо турбайбыз да. Мамбет Мамакеев деген академик бар го. Ушу киши илгерек деле айтып койгон экен ол уядай болуп. Ой, карылык деген тиги 80 жашта келип. Мен азыр жашмын десе, а кишини көбүнчө ошол мезгилдерде мындан 20 жыл мурун мындай күлүп жүрүштү. Ай, Мамакеев ушинтип айтты деп. Жок, ал киши бекеринен академик, илимпоз эмес экен. Медицинанын адамы эмеспи? Анткени менен карабайсызбы? Ибн Синаны окуган го бизге караганда. Туура айткан экен. Азыр вселенный деп атат. Ар өзүңдүн вселенныйыңда, өзүңдүн ааламыңда эгер өзүңдү таап алган болсоң, албетте адам жаш өмүр сүрсө болот экен. Мен ушуну түшүндүм. Жакшы. Жакшы жооп болду. Анан дагы алдыдагы пландарыңызды сурайлы эжеге. Бүйрөсө 2024 жылы кандай жаңылыктарды сизден көрө алабыз, кандай чыгармаларды көрө алабыз, ушулар боюнча айта кетсеңиз. Жакшы болот. Мен эми өзүмдүн статусумдагы, өзүмдүн даражамдагы эл артисин алган, эмгек сиңиргенди алгандарга караганда сиздерге маалым, иштерман эле кишимин. Кырманым толуп, Кудайга шүгүр, заманбап артта калбай, мезгил менен жарышып өз чыгармаларымды да соңку жылдарда чыгарып жүрөм. Мына келгиле сыйлашалы, энеге таазим, бул өмүр, кудай калкка каалоо, баткеним деген чыгармалардын баардыгын заманбап клиби менен чыгардым го. Анан бир гана нерсе бул мени кээде өкүндүргөнү, мына ансамбльге солист болгонуңда
жүрү-жүрү мына коомдук иш-чаралардын көбүнө байланыштуу өзгөчө мына кетип бараткан жыл өтө байманалуу жыл болду. Өкмөтүбүзгө мамлекеттик деңгээлде иш-чаралар көп болуп биздин камбаркан ансамбли бошогон жок. Таптакыр. Ошого мен көз каранды байланыштуу ырчы катарында концерт бере албай калдым, өкүнүп калдым. Берейин дегем күзүндө. Эми оркестриң сенин ырыңды ойногосо алар жалаң сыртта туруп атышты да. Ушул нерселерге байланыштуу мына 24-cü жылга кандай болсо ошондой жеке группалар менен иштешемби, концерт берем деп чамынып турам. Бир эле ансамблге көз каранды болуп отурганда болбойт экен. Жылбай калат экенсиң. Максаттарың, тилектериң болот экен да, маразелдикте ойдо калып калат экен да. Ошон үчүн жакшы тилегим бар. Мына келе жаткан жазда элиме бир төгүлүп, мени да уга турган угармандар бар да. Мени да сыйлап жүргөн өзүмдүн аудиториям бар. Ошого бир өзүмдө көкүрөгүмдө жыйнап жүргөн жакшынакай. Ушул ырларды ырдасам экен деген бир адегенде комуз менен дегендей ушундай жакшы тилегим бар. Буюрса, ал концертти дагы элге чагылдырып берүүгө биз ар дайым даярбыз. Ошол күндөр келсин дейли, анан да сизге дагы да болсо ийгиликтерди каалайбыз алмачкам. Мынаки көптөн күткөн маек дагы бүгүн буюрса орун алып, кубанычыбызда чек жок болуп жаткан учурум. Эң башкысы ден соолуктооңуз, сизди ар дайым сыйлайбыз. Жалпы Жумурай журтка жакшы каалоо тилегиңиз менен дал ушул жылдыз тайм рубрикасын чындыктай берчү. Жакшы болот кызым. Чоң рахмат. Биринчиден ушул жыл жыйынтыгында жаңы босогодо мага жыл тосуп жатабыз деген шаң менен өсүп аткан өзүңдөй ажарлуу кызымдын мени коомчулукка дидарлаштырып чакырганыңыз үчүн ыраазычылык билдиремин. Өсө бергиле анан айындар, жаштар ушу элдин алкоосуна татып дегендей эл самаган күсөгөн жакшы эфирлериңиздер боло берсин. Эл журтка эмнени каалайм? Эл журтка баягы илгерки акылмандар, даанышмандар айткан экен. Бул элдин макулу болсо эле, ынтымагы, ырашкери жарашса эле ошол жерге ырыскы төгүлө берет деп. Арасында дагы тирүү адамдын очогунда оту күйүп турсун дегендей. Колум тосу өчпөсүн, керегеси кеңейе берсин элибиздин. Көп эле мындай бир сынчыл боло бербей, бир сырдакана адамзат бир бирине мээр салган, жылуулукка көбүрөөк жүрөгүнөн орун берген, баягы айтат экен, акыл суук болот, жүрөк ойгонгондо адамзат ошол көбүрөөк жакшылыкка жетет экен да. Мына ошон үчүн 24-cü жылдагы биздин өлкөбүздү, Кыргызстаныбызды кең дүйнөгө дагы тааныткан, ааламга бир ошондой бир жакшы аброй менен жол алган ырыстуу жылдардан болсун, ошону каалаймын.